Бүгүнкү күнү климаттын өзгөрүсү дүйнө жүзүндөгү көптөгөн өлкөлөрдө ошондой эле борбордук Азияда олуттуу көйгөйлөрдү жаратууда. Дал ушул маселелердин алдын алуу максатында Баткен шаарында аялдардын келечектеги туруктуу, азык-түлүк жана климаттык коопсуздук камсыз кылуудагы ролун көрсөтүүгө багытталган иш-чара болуп өттү. Анын алкагында климаттык коркунучтарды азайтуу, туруктуу айыл чарбасын жүргүзүүдө аялдардын ролу, социалдык жана экономикалык абалды жакшыртуу менен бирге табигый ресурстарына болгон конфликттердин алдын алуу боюнча тажрыйба алмашуу максатталган. Иш-чаранын жүрүшүндө мол түшүм, ырыс түшүм аталышындагы азык-түлүк жарманкеси да уюштурулду. Анда Баткен жана Лилек райондорунан келген долбоордун катышуучулары тарабынан жергиликтүү айыл чарба продукцияларынын көргөзмөсү өткөрүлдү. Бул аракет Бириккен Улуттар Уюмунун аялдар уюму, Бириккен Улуттар Уюмунун азык-түлүк жана айыл чарба уюму жана Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду тарабынан демилгеленип жүзөгө ашты. Биз долбоордун алкагында эң негизги максатыбыз бул климатка карата, ушу климаттын шартына карашып биз айыл чарба секторунда ушундай жардам берип жатабыз, гранттарды колдоп. Биздин аялдардын биринчи эң негизги максатыбыз ушу экономикалык шарттын демилгесин көтөрүү, климатка карата ушул бизди айыл чарбанын кандай ыкмалары бар болсо ошонун баарын үйрөтүп, кооптуу жерлерди кандай селге кооптуу же жер көчкүлөргө кооптуу боло ошондой жерлерди биз баягы бакчаларга айландыруу эң негизги максаты. Анан айыл чарба секторунда биз ушул кандай үнөмдүү технологиялар бар болсо ошонун баарын колдонуп атабыз.